Өзүңөр билесиңер, килемдин ордуна стенага карта илип койчу, билесиңерби, жер шарынын картасын. Анан эчтеке жок, жер чаң. Анан жер шарынын картасын силкип алып туруп, күйүп жатып туруп, анан экөө жатат экен. Анан Райкан Шүкүрбек, оорукчал киши, түн ичинде калтырап титирейт экен дегенде, Мидин отуруп ширеңке чагат экен. «Эй, эмне болуп атасың?» — десе, «Үшүп атам», — дейт экен. Атаңны осурайын, түндүк Муз океандын үстүнө жатып алган турбайсыңбы? «Бери кел менин жаныма», — деп коет. Өзү Африканын үстүндө жатыптыр да. Мына карачы, ушундай кишилер болгон. Анан Асанкул менен Токтосун Тыныбек экөө ошондой дос болчу. Кээде бир жыйналышка чыгып калганда экөө бири биринин бетине түкүрүп, экинчи мени карабайсың, экинчи сени караба деп, ушинтип ушулар менен айланып кетишет.